Мына, балдар, ушу жорабызды курганыбызга канча жыл болуп калды? 5-6 жыл. 5-6 жыл болуп калды. Бул жерде эң аксакалы мен, мына Кутажыбыз, Шама Полбан, Калжигит иним, Шерикбай ажы, Ильяс Айшурмулат, Рысбек Дуканов, Рүстөмбай. Ушу өзүбүзчө бир кеп өткөзүп жүрүп, жакында бир ой максатыбызга келип, Рүстөм сөз кылып калды: «Ушундай бир ынтымак улак берелик, элде бир паталык коелук», — деп сөз кылып калды. Ушуну биз 17-күнү, кудай кааласа, Чоң Таштын Бесар жайлоосуна барып улак берсек деп атабыз. Ушул айдын 17-си. Ушул айдын 17-си, июнда, июнь. Ооба, эми кудай кааласа, ушу ой максатыбызга жетели, элдер барып чак ойноп күлүп келгиле. Ушу биздики. Анан азыр эми өзүбүз сүйлөп, буягын баштап берем. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسول محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Алла Таалама мактоолор болсун. Динди толугу менен көргөзүп берген сүйүктүү хабибибиз, пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга дуруд, салам, салаваттар болсун. Альхамдулилля, мына инсан экенбиз, мусулман кылды, Аллага шүкүрлөрдү келтирели. Мухаммад алейхисаламга үммөт кылды, дагы шүкүр келтирели. Канчалаган чоң пайгамбарлар үммөт арзу кылды. Я Раббим, ушу Мухаммад алейхисаламга үммөт кылып кой деп. А бизди Кудай Таалам өзүнөн өзү жакшы көрүп, үммөт кылып койду, шүкүр келтирели. Эми Мухаммаддин үммөтү эмне кылыш керек? Мухаммаддин үммөтү биринчиден ден соолук берсе, намаз окуш керек. Беш убак намазды кыям тургуздук, мына сап жамаат менен намаз окуп атабыз. Зикирлерди, зекеттерди берип атабыз алдын жетишинче. Анан дагы бир жакшы маанайда элден дуба алып коелу, коелу. Кудай пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтканда, алуучу колдон берүүчү колду мактап кеткен. Себеби бере бергиле, бере бергиле, эселентип Кудай Таалам көбөйтүп, дүйнөңөргө мен береке берем деп атат. Куранда айтылган. Ошондой эле, Кудай кааласа, сап жамаат ушу 17-число күнү ушу Белсаз деген жайлоого, мынау Кылма кыршындан барып чыгып кетет. Ошол жерге бир жакшы ынтымак улагын өткөрүп, сорундар эми эле чоң эмес, туурасын айтыш керек. Туура фисабилла, туура сүйлө дейт да, бир тууганыңан тартпа дейт. Ошо нактан акча саябыз. Анан бир тек улагыбыз бар, бир торпок улагыбыз бар. Туурасын айтыш керек. Мына, Кудай кааласа, анан өзүнөн чыккан чыган элге, динге кызмат кылган бир баатыр байларыбыз бар. Ушулар марттыгын тутуп, сорун мен кылып берем, мынау сайып берем, улагын мен кылып берем деп, Кудай кааласа, андай жерлерибиз бар. Мактаныш эрбе сумма дейт, ал туура келбейт. Акчалай сорун сайып, тынч аман жамаат, уккан жамаат тынч аман келип, ар бир койгон кадамдарыңарга, Кудай кааласа, барам деп, ар бир койгон кадамдарыңарга бирден сооп жазып, бирден күнөөңөрдү кечирип, бирден Кудай Таалам даража берсин. Ошол жерге барып, атарытып, арыгаттап, суу кечип, барып, ошол жерге мээнет кылып, улак чаап, ойноп келишиңиздерди биз суранабыз. Жамаатыбызда бир 11, 10 адамыбыз бар. 12. 12. 12 адам, сап жамаатта 12 адамыбыз бар. Кудай кааласа, дуба алып коебуз деп отурабыз. Балбандар, мына 17-си Чоң Ташта болот. Эртең менен теке ташталат сорун менен. Андан кийин түштөн кийин торпок, сорунду жалаң акчалай келип, чаап, ойноп кеткиле. Жакшы, жакшы экен. Тынч өтпөсүн мына. Баардык улакчыларды чакырабыз. Баардыгы келгиле, палбандар. Жакшы. Ойноп кеткиле ушул жерде. Ассаламу алейкум, урматтуу жамаат. Кудай кааласа, ушу айдын 17-синде ушул улак болгон атат, жоролордун ынтымак улагы. Келип жакшы ойноп кетиңиздер. Кудай кааласа, эртең менен башталышында ушу Шерикбай досубуз балдарына пата алып берүү максатында тек улак чабылат, чабылак болот, соорундары бар. Соорундарын эми өтө чоң деп мактабайбыз. Торпок улактыкы деле, тек улактыкы деле акчалай соорун сайын. Чоң сооруну жок. Акчалай соорундар бар. Ошондо саат 1-ге чейин теке чабылат экен да? Саат 1-ге чейин теке чабылып, 1ден Наракка торпок. Жакшы экен. Келип жакшы конок болуп ойноп кетиңиздер. Жамаатыбызда 12 адамда мынау Ош областы, Кара Кулжа районунан Мыкыш деген бир давкар, түндүк түштүктө аттар ташкын соодагер бир бурадарыбыз алам биздин сап жамаатта, ал дагы келет. Мынау маданиятта, мынау Ноокенден, Бүргөндүдөн, Кудай кааласа, Кушу деген чоң палбан чабандозубуз бар, бул келет. Кудай кааласа, ар жерден бар, Кудай кааласа. Анан Бишкектен бир меймандарыбыз келе атат дейт, аларды тосуп алабыз. Кудай кааласа, ушу. Улакты Москвадагы балдарыбыз бар. Алар кудай кааласа аттанып, самолетка билет алып атат. Булар хам келип чаап ойноп кетишти, кудай кааласа. Алладан көп көп суранабыз, кудай кааласа. Ынтымак, биримдик максатында экен да. Ынтымак, биримдик максатында, кудай кааласа. Эң аксакалы мына Батыр ака. Батыр ака, Алла ыраазы болсун, бизге ушу мына кудай баш көз болуп жүрөт. Бул жерде ишка бирибизди Алла үчүн жакшы эле көрүп атабыз. Эң жакшы табассум кайсы деди, мусулман бири биринин көңүлүн көтөрүү дейт. Медресе салдыңбы, жакшы дейт. Көпүрө салдыңбы, жакшы дейт. Бирок бири бириңдин көңүлүн көтөрүү дейт. Булардан хам сооп, ыраазы болсун. Бири-бирибизди эч ана мына дебейбиз, бирибизге жардам берип атабыз. Тойлорубузга жакшылык, жамандыкка катышып атабыз. Ушу сап жамаатыбызга көз тийбесин, жамандык болбосун, кырсык болбосун. Кудай кааласа, мындан дагы иш чараларды уюштуруп кыла беребиз, кудай кааласа. Ушул الذي أطعمنا وساقنا وجعلنا من المسلمين. Жедирген, ичирген Аллага шүкүрлөр болсун. Келген сап жамаатка Алла ыраазы болсун. Карим, сага бекем иман, ден соолук берсин. Зуриятыңан аалым, кары палбандар чыга берсин. Элге, динге кызмат кылгандар чыксын. Өзүңө мына, кудай кааласа, элге кызмат кылып атасың. Жүзүң жарык болсун, иштериң оңунан чыга берсин, сөзүң өтүмдүү, таасирлүү болсун. Мына улагыбыз тынч аман өссүн, сап жамаат ынтымак болойлу. Бири бирибизди Алла үчүн жакшы көрсөк, Кудай Таалам бул дүйнө, акырет даражабызды Алла Таалам өзү көтөргөн болсун. Амин, Аллаху акбар. Мынакей, жамааттар, келесиңер эми, кудай буюрса, 17сине бел салып жазылып, аксакал жоролордун улагы.